Salamatsızlarбы, балдар? Turandı sözдөр degenimiz jandуу жана жансыз нерселерден чыккан үндү, добушту туурап, алардын кыймыл-аракетин элестетип көрсөткөн сөздөр. Алар маанисине карай экиге бөлүнөт. A. Табыш тууранды сөздөр, мисалы, тарс, тарс, карч, курч, далп, далп, калдыр, күлдүр, тырс, тырс жана башка. Ошондой эле B. Элес тууранды сөздөр, мисалы, жымың, жымың, серең, серең, зып, зып, гүлүң, гүлүң жана башка. Мисалдарга өтөлү. Бул алабайдын арс-арс үргөнү жүрөктү болк-солк эттирет. Кийинки сүйлөм. Терезеден жолборсту көргөн Асандын жүрөгү шуу этип түрс-түрс сокту. Бул жерде негизинен табыш тууранды сөздөр айтылды. Дагы мисалдар. Ау, ау деп тоо ташты жаңырта улуган ак бааранын жанына чыдап угуп тура албайсың. Чыңгыз Айтматовдун чыгармасынан. Бул жерде диалог. Сени тарс bir süssöm, көз айнегиң бычыр-бычыр талкаланат. Kийинки сүйлөm. Сулуу кыз күлмүң-күлмүң этип жанымдан өттү. Kийинки сүйлөмдөргө көңүл буралы. Машинамдын bir жери кычыр-кучур эткен үн чыгарып жатат. Карайынчы. Kийинки сүйлөмгө көңүл бөлгүлө. Пип, пап, мына сага. Жолдон ары турбайт. Ой, ушуну көрмөксүң. Kийинки сүйлөм. Чагылган чарт-чурт этип, асман жарк-журк этип, айлана алай-дүлөй болуп жатат. Бул табияттын кубулуштарын туураган тууранды сөздөр. Kийинки сүйлөмдөргө карайлы. Мяу, мяу, Айтматовдай жазайынчы. Кыр, кыр, уйкум келди. Biraz жатайынчы. Жалко мышыктын ою экен, Бул жерде диалог. Ар, ар, териңерди тескери тилебиз. Ыш, кыш, күлүңөрдү көккө сапырабыз. Жылаандын куйругун баспагыла. Иттер менен жылаандардын диалогу экен. Дагыдай эле бул көнүгүүлөрдөгү боштуктарга тиешелүү сөздөрдү коюп иштейсиздер. Көңүл бурганыңыздар үчүн
Tereň rahatçylyk. Salamatda galga.